Демократия сабақтары саяси публицистикалық программасы Қырғыз ел жазушысы Қуатбек Жусубалиевтің шығармашылық портретінің штриктерін тартулайды. Адабият адамның жан дүниесі, рухани байлығы деген түшініктер жойылып бара жатқан учурда Қуатбек Жусубалиевтің кітептерін азыркы мезгілде жаштары эми үчүн көп окуп, жазуучудан билим алууга умтулуп жатышат. Ушул соболдун тегерегиндеги баянды сунуш кылабыз. Биз студент кезде колдон колго өткөрүп окуган китеп көп болду. Ошол традициялык ыкманы өздөштүрүп жүргөндө жазуучу Кубатбек Жусубалиевдин Күн автопортретин тартып бүтөлөк деген повести колубузга тийип, чамчыракайбыз чыкты да калды. Кийин көптөгөн журналисттер, жаш жазуучулар Кубатбек Жусубалиевдин стилине салып, көптөгөн чыгармаларды жаратышты. Бирок адабий канондор сакталбаганы менен турмуштук көрүнүшү аркылуу көкүрөгүбүздө калган Күн автопортретин тартып бүтө элек чыгармасындай чыгарма али жарыла элек. Айтматовду мен биринчи багы мен жөнүндө жазган, мен жөнүндө айткан ушулчу болду. Жана Күн автопортретин жана кичине даже рукописинде башка бир кезинде окуп туруп жана Комсомольскую правдага жазып ийбеди. Мен келди. Мындай нерселер унутулбайт да. Бул эми баягы мынабу анан кийин биздин 60-жылдардагы биздиндеги эң мыкты менимче кыргыз адабиятынын эң мыкты өскөн жакшы кишилери мисалы жигиттери ушу Рамиз, Майрамкан, Умур, неме Турар дагы ушулар дагы ким Салжан аке дагы эң мыкты, эң мыкты, эң мыкты мен считаю самый талантливый, самый Мурза, Кеңеш, ошондон мыкты жазуучулар ошо 60-жылы болду. Ошолордун башында турган ким болду? Айтматов болду. Биз баарыбыз ошону карап турдук да. Биз баарыбыз жакшы көрчүбүз Айтматов. Он был такой хороший, добрый, такой талантливый. Биз ошондой баягы анан ошо бизди биздин как башчы, как чоң старший анан деп баарыбыз көзүн карап турчубуз. Ичип алчубуз. А бул чындыгында эле ошондой ошо татыктуу кишилер. Мисалы мына биринчи эле жолу Обон, жана Бетмебет, жана анда неме Материнское поле берки бир кыргызча аты жакшы берки жана Саманчынын жолу ошо окшоо. Это прекрасный проект. Туура. А анан кийин Айтматов менимче кандай ашыпка кылды? Бул эң чоң жаңылышты бул жанагындай биз экөөбүз сүйлөшкөн улуу процесс бул кишинин ичинде жүрбөй калды. Бул киши эмнеге алданды? Бул киши өзүнүн талантына айланып алданып кетти. Анткени чоң таланттын бир опасности ошондой ушул кишиге тийди, себеби ушуга алданып кетти. Кыргыз эл
эл жазуучусу Кубатбек Жусубалиев менин устатым деп көпчүлүк жазып жүргөндөр айталат. Мен да ошентип ойлойм ичимен. Экөөбүз көп деле жолугушканыбыз жок, бирок ондогон жылдардан бери дайыма байланыштабыз. Жазуучу Алайдагы үйүндөбү же Бишкекте болобу, телефон аркылуу ал жай сурашып турабыз. Мен устаттан тартынып турам, чыгарма жазбай калдым. Тележурналистика мени оп тартып кетти. Көрсө андан чыгыш оңой эмес экен. Көрүшкөндө кайпактап актана баштайм. Устат бардыгын сезет, зекибейт, милде тартпайт. Ошентсе деле бут коёрго жер таппай кетесиң. Кубатбек Жусубалиевдин чыгармаларын Америкада Оксфорд университетинин алдындагы чет элдик поэзия бөлүмү которуп жарыялап, азыркы учурдагы поэзиядагы мыкты образдар деп таап чыгышкан. Ушу кишилер мени угушсун, түшүнүшсүн үчүн мен ушул баягы кыргыздын илгерки 1-2-3 куплет элдик ырларынан ырдап берейин деп атам да силерге. Себеби бул кыргыздын элдик ырлары мынабы Кытайдын улуу жанагы книга песен деген тиги Конфуций чоң бир китеп бар го, Ши Цзин деген. Ошолордой да, ошолордун деңгээлинде. Азыркы мен силерге ырдап бере турган. Анан түлкү деңгээли, алардын стили да ошондой. Алардын баягы муңу дагы, какой-то баягы мынабы шыгы десе гана мынабы күчү да ошондой да. Мен буга айран калдым, себеби кыргыз менен кытайдын мынабы рухунун немесе регионы бирдей да, илгертен бирдей болгон да. Ошон үчүн мисалы мына. Мына кишилерди окусун да. Мына мисалы мындай дейт. Курбу, курбу, курбу таш, куушу ойнойт өрдөк каз. Курбусунан, курдашыңан айрылсаң, куйулуп агат көздөн жаш. Тектир, тектир, тектир таш, тебиши ойнойт өрдөк каз. Тең түшүңөн айрылсаң, термелүп агат көздөн жаш. Анан кийин айтат. Жагалмай деген жалтан куш, жарташка барып конгон жок. Жаркылдап ойноп күлгөнгө жайлообуз бирге болгон жок. Кыргыек деген кыран куш, кырташка барып конгон жок. Кызыгы ойноп күлгөнгө ойтоо кыштообуз бирге болгон жок деп айтты. Мен ойлойм что бул сүйүрлар да народный кыргыз. Мына силер эми азыр бул жерде жаш жигиттер, кыздар отурасыңар. Бул бүт эле дайыма эртеден кечке чейин секетпайларды. Бул кыргыздар секетпайларды. Ушу секетпайлардын вершинасы да. Такой благородный, такой тонкий, такой внимательный, анан кийин такой скромный и анан такой мудрый. Менен башка мынабы орусча айтып идим, себеби кээде орусча тагыраак айтылат да. Бул кичинекей Кыргызстандагы, Камбагал Кыргызстандагы чоң Американын, улуу Американын баягы, бай Американын деп коеюнчу. Так, ушундай кичинекей поэзиялык немесине күнүнө келгениме мен кубанып атам. Мен атайы келдим, себеби мен мындай киши эмесмин. Ушул эмне үчүн келдим? Мен бул анткени поэзия мен үчүн дүйнөгө эмне жетишпейт азыр? Именно радость, именно поэзия. Анткени дүйнө өтө эле басмырт, өтө эле кагылуу, өтө эле өдөй ылдыйы көп. Ошон үчүн, в общем-то,
Я мен бул рахмат айтат элем да ушул кичинекей скромный баягы поэзиянын күнүн белгилеген кишилерге американский посольстволу же болбосо мынабы айым жанагы кыз ким аты ошого чоң рахмат айтам э чоң рахмат айтам. Америкадан түпкүлүгү орустар болгон котормочу акындар Дана Голлин менен Алек Сигал келип, Кубатбек Жусубалиевдин поэзиясын которуп көрүүчүлөргө тартуулашты. Жаштар аудиториясы жазуучунун чыгармаларын англис, орус жана өзүнүн окуусунда кыргыз тилинде угуп, муюшканына тан бергенбиз. Балдар дейт, чоң үйдүн ойку, кайкы, караңгы шатысында адашып жүрүшүндө. Кундуздардай ызылдашып ага күн бою тынчтык беришпеди. Бала кездеги үйлөрү эсине түштү. Үйлөрү суунун боюнда эле. Ал эриксизден тышка карады. Тышта лапылдатып кар жаап жатты. Үйдүн ичи караңгы боло түштү. Эл оор уйкуга киргенден кийин шундай кыштарда суунун боюнан ызылдаган үндөр чыгуучу. Кундуздар сууну бойлоп көчүп бойлоп көчүп баратышат деп дечу апасы чыгып көрөм десе эшикке чыгарчу эмес. Балдардын ызылдагандары кокусунан лып басыла түштү. Бул кулак мурдун кескендей томолок тынчтыктан ого бетер тынчы кетип ордунан турду. Көзүнөн шыкаалашып жатышкан эле. Ал жини келип калган ачты. Анан көзүнө жаулак карап жайнаган балдардын көздөрүн көрүп туруп калды. Биз сизди көрдүк. Сиз айнекти карап отурдуңуз. Эшикте кар жаап атат, деди буттары узун тоодактай кыз. Биз дагы адашып калдык. Калп айтасыңар деди жаны чыгып. Күн бою бар айткандары мактанып айткандары ушул. Ушуну ойлоп дагы жини келди. Аялыңыз кайда? Сиз дайым эле жалгыз отурасыз да. Кызыңыз кайда? Мунун сага эмне кереги бар? Деди өзүн өзү токтото албай. Бир өйдө бир ылдый сүйлөгөн тоодактай кыз. Тоодактай буттары упузун кызга өлө касындай карады. Айтып койсоңуз эми, бизге керек, абдан керек. Айтып койсоңуз эми. Орканада, деди корс этип эптеп кутулуштун айласында. Анан аялыңыз качан келет? Ким качан келет? Дагы качан барасыз? Кайда? Орканага. Орканага мени да кошо ала барсаңыз. Мен дагы барам. Ушуну оозуна ушул кирди. Мындан башка оозуна эч нерсе кирген жок. Балдардын каалгадан кичине уза бергенде эле кагаздын шырык кетип түшкөнү укту. Каалгага жарадар болгон жырткычтай жүгүрүп барган жок. Ары бери баса баштады. Бүгүн күнгө камырдай жумшак мүнөзүнө чини келип ары бери баса баштады. Аргасыздан жабулуу каалганы ары жагындагы балдардын өз ара сүйлөшкөн В скотина балдар дагы ызылдашкан бойдон качып жөнөштү. Өздөрү айткандай адашып жүрүшкөн эле. Шатынын ичи асканын ичиндей күүлдөп же өдө жакта, же ылдый жакта жүрүшкөндөрүн баамдай алган жок. Эшиктер кемпир дайыма эшигин өзү жаап алып, кайра өзү ача албайт. Өткөндө эшиктин алдында күтүп отура берет. Айылдык кемпир эшигин ачып берди. Рахмат Алена, деди кемпир. Үйүнө кирип баратып кайра чыкты. Айылым көрүнбөйт да, үйдө турат, деди ал. Демелерди кыйкырды. Ал апа баланын бири-бирин угушпай жазышкандарын,
орталарында телефондун бузулган зымжыгачындай кокоюп өзү аркылуу кыйкырык чуудан башка эч нерсе өтпөгөнүн, демек ата баланын да кыйкырык чуудан башка сөз угушпагандарын ойлоду. Өзүн күнөөлүү сезди. Безнадежное дело использовать меня для такой благородной цели. Я сегодня в ремонте, деп ойлоду. А тиги же бирөөгө угузбай, же өзү укпай, өзүнүн кулагын тундуруп, бирөөнүн кулагын тундуруп, ушуга жараша ыгы да жок, оңтойу да жок, бутуна шиш темир байланып, жыгылып туруп, жан үрөп, шаты менен бараткан баланын алдында оюн күтүп турат. Эки миң он экинчи жылы Кубатбек Жусубалиев менен кызы Жамбы Жусубалиева Борбордук Азиядагы Америка университетинин колдоосу менен Кытайда экспедицияда болушуп, Пекинде белгилүү манас изилдөөчү окумушту Ху Чижен Хуа менен жолугушкан. Синьян Шашбек Аксакал ошол жердин баштыгы болуп манасты көп-көп чыгарды. 20 нече китеп кылып 8 аулаттын баары чыгарып болду, жакшы болду. Кийин Адил, Маклек жана Турду, Мамбе Турду бул жаштар анын баары азыр иштеп атат, жакшы болду. Андан кийин болду, өмүр бою иштебем, башка иштебем, мен бир кыргызга тийдим, мен де иштейм деп. Ошо Манас болгондон кийин мени тартып алды. Айрыкча Акчиде бир канча анын манасчы бар. Жалгыз Жусуп Мамай эмес, башкалар да бар. Башкалар да бар. Алар айтканда шарат менен, аракет менен. Жалгыз ыгырдаш эмес, бир мылтык неме менен атканда, же бир атчан неме жүргөндө баары аракет менен. Бул тарыхый жолугушуулар сапары андан ары уланып манасчы Жусуп Мамайга барып такалган эле. Аталган залкар адамдарга жолугушуу кыялы Кубатбек Жусубалиевдин ичиндеги миңдеген пландардын бири болгон. Менин жүрөгүмө кээдайбай катуу тиет кээ бир адамдар. Азыр эме айтпай калды муну, бирок мен мындай бала кезде көп айтышты эле, энем айтышчу эле мынтип. Эми мен дүйнөгө түркүк боло берем деп кайгырып койчу. Анан кийин мен кийин анан чоңойгондо мына мушал канча мынчаны бир түшүнгөндө, дүйнөнү түшүнгөндө, өзүмү түшүнгөндө анан кийин мен ойлодум. Бул эгерде дүйнөнүн түркүгүн билбеген киши, кыргыздар билбесе анан кантип бул сөздү айтсын? Дүйнөнүн түркүгү болгон бул өзү өлбөс деген сөз да, туурабы? Значит, кыргыздар илгери ушу дүйнөнүн түркүгүн билсе керек да, ошон үчүн айтса, болбосо бул сөз жөн жерден чыкпайт да. Кандай дейсиң? Үйлөнгө 38 миңге чыкты, балам болду, төлөм болду. Дүйнөнүн түркүгү болбойбу деген кеп. Ооба. Ошо анан бир жанагы эми сиз түкөмө көргөнсүз Сыдыкбековду көргөндө урашпадыңыз. Ооба, ошо киши көз көңүлү жакын эле, ака менин балам деп койчу. Ошо киши бир жолу, эң акыркы жолу биз интервью мындай бир маек кылганда ушул айтты. Бир кызык сөз айтты. Мен дейт ушу мен миңге чыккандай болуп өзүмдү сезем дейт. Өзүнөн өзү эле. Эми мен миңге чыктым окшойт дейт. Анан мен айран калдым, ушу бир адам сезсе керек да ушу. Андай сөздү айтчу эмес эле мурун эч качан акиши. Анан мен миңге чыктым деп койду. Эми миңге чыктым деп койгондо дииде
Көп ұшырай. Ұшырай? Ұшырай. Ой, мен неге шыққан кісіге, сілеп үшерге жеткізіп, құны айтып береле. Мен неге шыққан сілеп айтымды берелем бе. Ааа. Мен неге шыққан да ұшу деген дәртті. Ааа. А сіз өзіңізді қандай сезесіз? Өзім сондай сезімім жоқ. Қырғыздарға бір екі сөз айтып қойым. Емнені қалар ілеңіз бұл жолым болған қырғыздарға біздің? Мейлі қырғыз болсын, мейлі басқа болсын. Ұмытылағын сақтайынса. Ұмытылағын сақтайынса бірлігін сақтай, өзің білесің. Ола. Ұмытылағыр әскер болмасын бірлігін сақтай албайды. Аббәлі, тұра. Өзің ұмытылағыр әскер тарама бел болсын. Яны бір қырғыздың ішінде бір екеуі телефонға кеп бар емес пе? Бір абышқа бар екен, бір ұлы бар екен, бір келіні бар екен, өзінің аялы жоқ екен. Ауа. Ол тұрса күн туып, жабиып, үстіне қатып алып кетіпті келді, бір аттың табысы келді ешін алды. Келіп еліп баласы қобайын десе, мантып қойды башын, баласын тұрпай қалды. Үйде кіші бар бұл десе, ө кіші бар, сіңіз сен жол жобауды қылғын тарлығы бұсы қарам. Қобалмай бір үстіні сөйле әлбі отырас. Үшкөз бар, үшкөз бір күшкүрік қалмыз келді еті. Бая бір өмір күшкүрік қойшы қылып қалды қалды шоқ. Сен кім деген боласың теге? Деделе дейт. Мен дөлет деген болам. Біз жеті ағыны бес, дөйлет, мейлет, башы қысы құшыртан деп келісіндім. Дөйлет деген томылық болыр, томылығы жоқ олыр. Дөйлет тұқат болды, қойымызды жоқ деп, түшіп өстің сен мен істеп жүр албаймын. Кетті бәр дәрді. Және бүлі өгілден ұқсайды. Мен амын мәмінді өзі 5-6 тәңке келді. Нең ақырында күнде ашылғалы қалғанда біреу келіпті, мен ұмытылмақпын деп. Сен кім деген боласың? Мен ұмытылмақ деген боламын. Тұра тұршы, ұмытылмақ болса көріп қалайын. Өзге түсіп, сілбінің қарбап түсін деп, өзі бір сілбін білді осы. Түсір әлі жүрді. Әлі жиына түйіне кіріп болса, тұпайқа алты қайыры шоғылып көріпті дейді. Біз кетті өлі жеткен жерге жайты болмай қайтып келді. Ұмытылмақ бар жерді болып соқ болады кәнді. Емі қырғыздың салты. Ола, ола. Арттарды тұрғанды егіпті жайты болып түрген қырғызды. Ола. Мұнысы айтылып болып келеді. Ова. Нас те жок кемчи сату отурсна жатио. Бигар горишкенимизге каримиз кылып, ички тарапта эки жок мен тубал билен келишкен. Майли. Рахмат. Тура. Тура. Күлкіңіз жақсы екен, күліп қойыңызшы. Адам таану үйлі мен өздөштүрү, жаратылыш менен гармонияда болуу менен жашоо маңызын аңдоону кыргыз жаштары Кубатбек Жусубалиевдин таасири менен үйрөнүштү. Кеп күндүн таң алдында чыгышы жана кеч күгүмдө батышында эмес, кеп ошол аралыкта сен адам катары кандай жашоо өткөргөнүңдү экенин баамдагандар азыр буйурса арбын. Дүйнөгө белгилүү Далай Лама менен жолугушканда Кубатбек Жусубалиевдеги жай, бирок агымы терең ойду касиеттүү лама бир көрүп туйган. Ошол көз караш Кубатбек Жусубалиев менен Далай Ламаны бир нече ирет жолугушуусуна алып келген. Бардык жолугушуулар Далай Ламанын жеке чакыруусу менен болгондугун белгилеп кетели.
Бул эки касиеттүү адамдын бири-бирине тартылуусу гана эмес, руханий тараптан муктаждыктары да болгон. Мындай адамдар эң жогорку таануу бийиктигине көтөрүлүшкөндө үнсөзсүз, бирок катар туруп тунуу ирмемин баалашат. Соңку жарым кылымдан бери эле адабий чөйрөдөгү жаштар, алтургай илимпоздор Кубатбек Жусубалиевке тартылып, жолугушууну эңсешет. Канчасы Алайга барып, жазуучунун үйүндө жолугушууларды өткөрүштү. Айрымдары Кубатбек Жусубалиевдин феноменинин сырларын ачыклары келет. Ал кишинин феноменинин өзгөчөлүгүн ачыш азырынча эч кимибиздин колубуздан келе элек. Бул жолу да Ишеналы Арабаев университетинин студенттери жана Кубатбек Жусубалиевдин шакирттери аны менен жолугушуу өткөрүштү. Бардыгы устаттын сөзүн, кеп-кеңешин уккулар келет. Устат болсо дайыма мастер-класс өтөт. Анын темасы көп оку, көп изден, табиятты жана адамдарды сүйө бил, эң негизгиси аз сүйлө. Бул жолу да ошондой болду. Мага жакында мен ушундан баштайм. Бир 3 жашар менин досумун кызынын досумун баласы 3 жашар өзү. Мени көрө элек. Анан кийин мен келдим. Ошо өзү Дубайда жашайт экен. Апасы жашакта. Анан мынтип айтат, мен көрүп эле айт. Мен келдим. Почему ты такой старый дед? Ушинтип айт. Анан кийин почему ты такой старый дегенде мен айттым. Мен колурадым мынтип. Законный вопрос. Законный вопрос дедим. Сенин айткандарың баары бар, ошону суроосун ошо ушуга да жооп бере албайт. Себеби көрдүңбү, тиги бала 3 жашар бала бул вообще мен өмүр бою аракеттенген билем деген анан ошону биле албай айлам кетип карып арып анан кийин 80ге чыгып отурганымы айтып койду. Анан мен куурап кала бердим ошентип. Законный вопрос деп коем. Законный вопрос. Старик деп коем. Анан кийин мындай да. Бул нерсе, бул нерсе. Мен турмушум өтө олуттуу болду да. Өтө олуттуу болду. Мен каалаймбы муну, каалабаймбы? Анан кийин өтө эле олуттуу болду да. Себеби ошон үчүн мен ушул маселе жөнүндө аябай катуу ойлонго туура келди. Мен ойлодум, ошо баланын айтканын мен ойлодум. Ушуну мен бир ушуга жооп бербесем, ушуну бир түйүнө жетпесем, анткени өмүр деген өтө көз ачып жумгандай нерсе экен. А деген дүрсүн үшүндүм да мен. Көз ачып жумгандай, чанач, көз ачып эле жумгандай нерсе экен да бул мынабы адамдын жаралышынан берки. Миң миллион жылдык өткөрө. Вай. Анан кийин мен ушуну билгенде, а дегенде ушуну билдим. Анан кийин шалдайдым да. Көрүп кой. Шалдай туруп калдым. Анан кийин ошондо мага бир киши аябай чоң кубат берди. Кубат берди. Бул киши жанагы странно очень, но бул киши аябай берекий киши экенин мен сезип жүргөм, бирок окуй элек болчумун жакшылап. Учка эле карап эле.
Мамардаш Вилли Константин Мираб деген бир киши бар экен, э? Шулос. Он, по-моему, из тех людей, которые я великий философ. Шындына. Мамардаш Вилли этот, э? Мен жанага бир сонун китебин окуганда, анын жанагы лекции о античной философии. Прекрасная книга, я советую вам читать его. Анан ошондо мынтип айтат, э? Все-таки существует цель. Все-таки существует цель. Порядок. Красота. Она неистина. Бар дейте. Сиздер демократия сабактары саясий публицистикалык программасынан кыргыз эл жазуучусу Кубатбек Жусубалиевдин 80 жылдык мааракесине карата даярдалган чыгарылышты көрдүңүздөр. Саламатта болуңуздар.